Барын Ораимова Карасуу районунун Жийделик айылынын тургуну. Айылдагы 25-тей кыз келинди чогултуп алып, бригада түзүп алган. Кезек-кезеги менен Карасуудагы дыйкандардын эгин талаасына жалданып иштеп каражат табышат. Бүгүн Карасуулук дыйкандардын биринин 3 гектар үлүш жериндеги пахтаны тергени чыгышкан. Ак була 3-чү рет терилип жаткан чагы. Азыр мен 3-чү терим. Пахтанын 3-чү терими болгону үчүн бир аз жай терилип жатат. Күнүнө бир аял 70 кг чейин пахта терип жатабыз. Биринчи, экинчи териндеринде 100 кг чейин терип коюп жатканбыз. Негизи эле быйыл түшүм абдан жакшы болду. Тергенге да оңой болуп жатты. Анткени пахталар жыш чыккан. Буйурса ушул акыркы терими каржы айылыкта жыйынып алганга үлгүрөбүз. Кол күч кымбат, айыл чарба техникасы жеке менчик, алардын акысы да жогору. Урук, жер семирткич, бардыгын эсептеп келгенде дыйкандардын чыгымы бир топ. Каржы маселесинен тышкары айылдарда суугат суу тартыштыгы да күч болуп, дыйкандар быйыл да кыйналышкан. Бирок азыр фермерлердин көңүлдөрү бир аз көтөрүңкү. Анткени пахтанын баасы былтыркыга салыштырмалуу 4-5 сомго кымбатыраак. Биринчи, экинчи теримде ашы 2 гектарда. Буйруса гектарынан 6 тоннага чейин алабыз деп турам. Биринчи, экинчи теримдеринде 7,5 тоннадай алдым 2 гектардан. Баасы көп эмес, 4-5 сомго көтөрүлүп калыптыр. Ошо болсо дагы жакшы да, түшүп кетпесе экен деп жатканбыз. Килограммын 44 сомдон өткөрдүм. Пахтам жакшы сапаттуу болгон. Салыштырмалуу кымбаттады, бирок баары бир бул баа арзан. Чыгымдарын актайт, бирок пайда аз калат. Ак алтындын баасы Ливерпуль биржасында аныкталат. Область аймагында 10 ашык пахтаны кайра иштеп үчү жеке менчик заводдор бар. Дыйкандар түшүмүн ошол жайларга тапшырып жатышат. Жергиликтүү администрациянын берген маалыматына ылайык, быйыл 6000 гектарга пахта эгилген. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 2100 гектарга көп. Анан дыйкандар башында эле айтышкан, бизге дагы жылдагыдай жеңилдетилген минералдык жер семирткичтер арзан баада келсе, биз дагы кошумча кошобуз деп ошол жеңилдетилген жер семирткичтер келип түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөнүнө байланыштуу 2100 гектарга пахта аянты көбөйдү. Ош областында пахтанын Кытай деген сорту көбүрөөк эгилген. Дыйкандар бул сорттун түшүмдүүлүгү жогору болорун айтышууда. Пахта быйыл Ош областында 6000 гектар жерге айдалса, анын айдоо аянты Жалал Абад областында 10000 гектардан ашкан. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.